Ош шаарынын активдүү жаштары ишкердиктин түрлөрүн үйрөнүп, бул жаатта такшалган адистердин тажрыйбаларына ээ болушту. Life Plus коомдук фонду тарабынан уюштурулган тренингде стартап жеке ишкердикти баштоо үчүн каражатты кантип алса болот, өзүн өзү өнүктүрүү жана социалдык ишкердик, аялдардын ишкердиктеги ролу тууралуу билимдерди өздөштүрүштү. Жаш ишкерлер бул тармакты кантип алып кетүүнү билбей турганда, бул багыт берүүчү иш чаранын зарылдыгы уюштуруучулар белгилешет. Жаш ишкерлер ассоциациясынын жана башка ишкердикти өнүктүрүү боюнча иштеген алдыңкы мекемелердин эксперттери жаштарга мотивация беришип, жеке ишкердикти алып кетүүгө багыт көрсөтүштү. Долбоорго кыздар гана тартылган, бирок ишкердикке кызыккандардын саны көп болуп, кайдыгер эмес жаштардын тобунун баардыгы бул окууга катышууга мүмкүнчүлүк алышты. Кыздардын жана аялдардын потенциалын көтөрүү максатында биз ушул тренингди өткөрүп жатабыз. Бул тренингке биз көптөгөн конокторду чакырдык. Мисалы айтсак, GI ассоциациясын чакырдык, Санарип ишкер жана азыркы учурда каржыланып жаткан аракетчил деген долбоорлордун тренерлерин да чакырып кеттик. Себеби биз ойлойбуз, эгерде аял киши өзүн ишин ачып, өзүн өзү каржылап, өзүн бага алса, өзүн үй бүлөсүн да бага алса, демек бизде Кыргызстанда экономикасы да көтөрүлөт, күчтүү аялдар дагы болот, күчтүү лидерлер дагы болот, жана эле ошондой эле мындай күчтүү саясатчылар да чыгат десем болот. Азыркы тарыхта дагы ушул нерсе саясатчылардын чыкканы да ушул нерсени көрсөтүп келатат да. Демек бул долбоордун негизи аялдарды колдоо максатында ишкмердүүлүккө чакыруу максатында болуп жатат. Кантип башташ керек, эмнеден башташ керек, инвестиция деген нерселер бар экен, биз билбеген көптөгөн маалыматтар бар экен. Мисалы, инвестицияны каерден кылыш керек, акчаны каерден алыш керек, же болсо көпчүлүк жаштарда бир ой бар да, азыр биздин иш башташ үчүн акча керек, акчадан керек деген ушул көп деле акча керек кетпешин жана акчага негизи керек болбошун азыр түшүндүрүп атат. Ошондой психический барьер деп коет, бул тоскоолдуктар, ошол нерселерди жеңүү боюнча деле маалыматтар берилип атат азыр.